Салам, достор! Кап Маал жаңы проектке катталабыз. Буга катталыш үчүн имейл жазабыз, пароль жазабыз. Пароль жазып жана акча чыгаруу паролун жазып, «Register now» дегенди басабыз. Мындан акча чыгат экен. Мен азыр видеонун аягына чейин отуруңуздар, акча чыгарганды көрсөтүп берем. Так, бул жерде VIP тарифтер менен иштешебиз, достор. VIP тарифтердин баасын бул жерден көрсөңүздөр болот. Мына жерден VIP 1 тарифи, VIP 2, VIP 3, бүт баардык тарифтер бул жерде турат. VIP тарифтерин алыш үчүн биз эмне кылабыз? Главный экранга барабыз жана мына «Recharge» деген жерден ушул адрести скопировать этип, TRC20 USDT которобуз. VIP 1 тарифин алдым мен. VIP 1 тарифинин ичин басабыз жана любой эле бир картинанын үстүн басып, бул жерде заданияны «Submit» дегенди басып, задание аткарабыз. Мынакей, бир задание аткардык, эки задание аткардык, үч. Күнүнө үч задание аткарабыз жана VIP 1 тарифинин баасы боюнча биз 2,70 доллар чыгарабыз. Азыр бул жерде USDT TRC20 адреске чыгарсак болот. Любой крипто кошелектордон, крипто биржалардан алсаңыздар болот. Мисалы, Binance, Trust Wallet, MetaMask жарай берет да. Мен, мисалы, азыр Binanceка чыгарам. Ал үчүн могул «Withdraw method» дегенди басабыз жана USDT TRC20 адресибизди бул жака коебуз. Адрес алыш үчүн мына USDTнин Tron сетиндеги адрести алышыбыз керек. Андан кийин бул адрести бул жерге коюп, транзакция паролду жазабыз. Мынакей, достор, транзакция паролду жазып, кошелегибизди киргизип алдык адресин. Эми болсо биз бул жерге «Amount» деген жерге 2,70 доллар деп жазабыз. Бул жерге пароль. Паролубузду жазып бүткөндөн кийин могул жер «Method» дегенде кошелегибизди тандап, «Submit» баскычын басабыз. Мынакей, выводко коюлду, достор. Акча чыгарууга акчабыз коюлду. Балансыбызды кайрадан басып көргөндө, могу ноль болуп калат, ноль болуп калыш керек өзү. Team деген жерден реферальный ссылкаңыздарды алсаңыздар болот. Бул жерде үч линия менен сиздерге төлөп берет: 10%, 3% жана 2% реферальный линия үчүн төлөп берет. Жана ошондой эле «Mine» деген жерге кирип, «Withdraw method» деген жерде биздин адрес болуп турат. «Транзакция details» деген жерден биздин чыгарган акчабыздын историясын көрсөк болот. Азыр болсо главный экранга чыгарайлы дагы, биздин акчабыз түшкөн түшпөгөнүн текшеребиз. Binanceка барабыз. Мынакей, достор, акчабыз келип түштү. Сохранить этип, мен Телеграмга жөнөтүп коем.